Жогорку кеңешке депутаттарды шайлоо өткөнүнө 12 күн болду. Учурда дагы деле Боршайкомдун имаратына кирген чыккан киши көп. Жер-жерлерден улам бир шайлоо тилкелеринин өкүлдөрү тиешелүү финансылык маалыматтарды алып келип, БШКнын кызматкерлери аларды кабыл алуу менен убара. Кабинеттерде үйүлгөн кагаздар, документтер. Боршайкомдун комиссиясы бир мандаттуу округтардан атсалышкан 282 талапкердин 166-сынын шайлоо күрөөсүн кайтарып берүүнү чечкени маалым болду. Себеби алар 5% босого чектен өткөндө ушалышкан. Ал эми калган кандидаттардын 11 миллион 600 миң сому өлкө бюджетине кетет экен. 8-чи числодон баштап бүт финансылык отчетторду кабыл алуу башталды. Бул 2-чи финансылык отчет толук шайлоо убагында кетирген каражаттар боюнча финансылык отчетторду тапшырып жатышат. Бүгүнкү күндө биздин саясий партиялар отчетторун тапшырды. Андан тышкары 155'ten aşık bir mandatlı talapkerlerin atçotları tapşırıp anın içine bugün günde 25 şu bir mandatlı talapkerlerin atçotları bizden Cumhurçu Top tarafından, ekspertler tarafından toluk finanslık tekşerileri sürgüzdü. БШКнын мүчөлөрүнүн айтымында учурда баш аягын тактай турган дагы бир катар документтер бар. Бирок алардын баары 18 декабрга чейин аякташы зарыл. Талапка ылайык кийинки ишембиге чейин шайлоонун жыйынтыгы расмий жарыяланышы зарыл. Буга чейин жаңы жылдын алдында 7-чи чакырылыштын депутаттары ант берип ишке киришип калат деп айтылган эле. Бирок жогорку кеңештин өзү жаңы чакырылышты качан тосуп алат, так датасы азырынча белгилүү боло элек. Себеби учурдагы талапкерлерге мандаты берилип, күбөлүгү төш белгиси да даярдалышы зарыл. Ал эми учурдагы эл өкүлдөрү болсо ишин улантып, атүгүл акыркы 1-2 аптада активдүүлүгү күчөп, байма-бай маселелерди көтөрүшкөнү байкалган сейт. Болбосо шайлоо алдында улам-улам кворум толбой. Комитет, пленардык жыйын, кезексиз отурумдар биринен сала бири өтпөй калып жаткан. Ал арада кечээ жакында ишти расмий баштабай жатып эле, айрым болочоктогу депутаттар парламенттеги кабинеттерди караштырып, орночок алуу үчүн ыңгайлууларын издеп жүргөнү тууралуу да маалыматтар тарады. Суранып атат, жакшы кабинет экен, 6-чы этаж. Мага калтырасызбы деп. А мен калтырбаганда ала кетмек билем деп атам. Калтырам. Тааныш жаңы өткөн депутаттар, жаңы келе аткандар. Демек буга чейин бөлүштүрүүлөр болуптур да? Болду, бирок азыр токтоду го себеп дегенде эч кандай бөлүшүлбөсүн деп атайын приказ чыгардык сөйтүп. Мурунку келгендер эч кандай эле кабинет карабай жүрөт. Жаңы келгендер деле келгенин көрө элек мен. Ар дайым ушул комитетке катышыптабыз. Сессияга келип атабыз, палатада отурабыз. Эч кандай жаңы шайлангандарды биз көрө элекпиз. Кабинет издеп жүргөндө көрө элекпиз. Кайсы кабинет берсе ошодо отура беребиз. Подвалдан берсе подвалга деле отуруп иштей беребиз. Жогорку кеңештин имаратындагы эң чоң жана ыңгайлуу кабинеттер мына дал ушул 7-чи кабатта жайгашкан. Убагында мында президент жана мамлекет жетекчисинин аппараты да отурчу. Учурда фракция лидерлери эле калган. Президенттик аппараттын толугу менен өкмөт үйүнө көчүп кеткенине байланыштуу мында бир топ кабинеттер бош калганы байкалат. Айрым маалыматтарга караганда келечектеги депутаттардын айрымдары дал ушул кабинеттерге көзү түшүп жатыптыр. Келечектеги мандат ээлери кабинет бөлүштүрө баштаганы тууралуу маалымат соц тармактарга тарагандан көп өтпөй жогорку кеңештин аппараты билдирүү жасап кабинеттер 7-чи чакырылыштын эл өкүлдөрүнөн түзүлгөн атайын комиссиянын чечими менен гана бөлүштүрүлө турганын билдиришти. Анан да бул сапар парламентарийлердин саны 30 депутатка кыскара турган болгондуктан отура турган бөлмөлөр баарына кенин жетиши керек дешет. Себеби учурда ар бир фракциянын катчылыгы ар бир депутаттын кеңешчиси жардамчысы деп жатып эле бир топ кабинет талап кылынат. Быйыл деле ошол тартипте уланышы мүмкүн. 7-чи этажга төрөгө жана фракция лидерлери негизги эреже боюнча отурушат. Ал эми калган эл өкүлдөрүнө ушул калган этаждарда өздөрү үчүн атайын даярдалган жакшынакай кабинеттер бар. Айрым кесиптештерибиз ушу кичинекей чакан жерлерде отурууга аргасыз болгон, анткени баягы кабинет жетишсиз болгон да. Ал эми аппарат президент көчүп кеткенден кийин кыйла бошоду кабинеттер. Эми 120 депутаттан 90 депутатка кыскарганда дагы кыйла кызматкерлердин саны кыскарат да. Бул жагдайда маселе жер албайт. Бирок кабинеттер мен ойлойм жетиштүү эле болот болуш керек. Аппаратка дагы, эл өкүлдөрү үчүн дагы жетиштүү кабинеттер болот.
Ал арада жогорку кеңеште бир эле кабинеттер эмес, төрагалык кызматта кызуу талкууланып, 7-чи чакырылышта ал орунга ким келери азыртадан эле ич ара сүйлөшүлүп жатканы айтыла баштады. Айрым маалыматтарга караганда спикерлик кызматка келиши мүмкүн делгендердин саны 3-4 адамга жетет. Төрага шайланганга чейин жаңы чакырылыштын 6-чы жыйынын депутаттардын ичинен эң улуусу өткөрөт. Бул ирет мындай вазифа Ынтымак партиясынын катары менен келе жаткан Шарапат Кан Мажитовага жүктөлөт деп айтылууда. Акмарал Сабатар, Хакзат Чүлеев, НТС.